Жанагы бир кычык неме бар го, ким эле? Журналистпи? Журналист Ыдырысов эле, ким эле, чукуйт да. Сиз эмнеге? Бектур, мындай да, бир анекдот бар экен да. Короче, кыргыз, өзбек, орус үчөөнү, кыргыз, өзбек, казак экен. Үч өлкөнөн экиден адам алыптыр дагы, соревнование кылабыз дептир. Бирок айтпаптыр да, эмне правилаларын айтпаптыр, эч нерсе кылбаптыр. Просто яма кылып туруп, үч яма кылып туруп, анан бир адам өзү жалгыз чыга албай турган яма кылыштыр дагы, экиден салып коюптур. Эки кыргызды бир ямага, эки өзбекти бир ямага, эки казакты бир ямага. Карап турса, өзбектер чыгып кетиптир. О деп эле, шарт эле чыгып кетиптир. Анан экинчи яманы карап турса, казактардан бирөө чыгыптыр. О, казактар да чыгат экен, экинчиси азыр чыгат десе, чыкпаптыр да, бирөө эле чыгыптыр да. Нелакат болду экен да. Анан кыргыздардан эч эле чыкпайт экен да, эч чыкпайт экен. Анан экен, эмне эле болуп атат десе деп текшерип барышыптыр. Барса, бир кыргыз тырмышып чыгып атса, экинчиси бутунан тартып түшөт экен да. Ошентип атып, бири бирине эч бири бирине жардам жок экен да. Анан кийин болду, болду, бүттү деп, анан чыгарып, эмнеге мындай болдуңар десе, өзбектерден сурап туруп, эмне болду десе, биз бири бирибизге жардам берип эле чыгып кеттик, бирибизди көтөрдүк, чыкты, экинчисин тартып алдык деди. А, жакшы, молодцы. А казактар эмне болду, бирөөңөр чыкпай калдыңар десе, о мен оно чыкты дагы, деген боюнча кетип калды деп казак арызданыптыр жанагы ямадан жатканчы. Кыргыздар: Эмне болдуңар, бири бириңерди бутуңардан тартып эле түшүрүп эле, бири бириңер мыналарга окшоп чыгып кетсеңер болот эле го», — десе, көрсө, кыргыздарда төрөлгөндө мынча кичинекей, 1-2 сантиметрлик чыбыгы менен турулат экен да. Чыбык кадимки эле. Ошол бутак кыргыз чоңойгон сайын бутагы чоңоет экен да, өсөт экен да. Ал дагычы, ал 18ге чыкса, таяк болуп калат экен да. Ал эмнеге, ал эмне үчүн ал таяк десе, ал кыргыздар бири биринин көтүн чукушчу дейт экен. Ошондой экен ал таяк. Бул таяк жумшаганда көтүн чукуйт экен бири бири, катыганда бири бирин башка башка чабат экен. Ушундай экен кыргыздар, кыргыз калкы ушундай экенбиз. Ал бөлөк калк айтса, намыстанабыз, чычалайбыз, урушуп кетебиз. Бирок самом деле карап көрсөк, Бизди чукумай да. Бизде только чукумай да, только. И даже мына.